Кийинки сөз Жунушбаева Рахат Мырзабековдон берилет. Чоң рахмат. Мен ушу жолдордун сапаты боюнча мурунку жыйындарда да бир топ ушу суроолор көтөрүлгөн. Салынган жолдор 1 жылга жетпей эле кайрадан бузулуп атат. Айылдардан, жерлерден сүрөттөр келип атат, видеолор келип атат. Чыкканда бизди ээрчитип барып ошол жактан жолдорду көрсөтүп атат да. 1 жылга жетпей эле кайра эле жолдор бузулуп атат да. Бүгүнкү күндө ошо жолдордун жаңы салынган жолдордун сапатын ким көзөмөлдөп атат? Ошо сиз айткандай азыр ушу бизде көйгөй бар, баягы эле лаборатория маселебиз да турат азыр ал жердечи. Мисалы мына айта кетсем, мына Таласта, Талас облусуна мына жол салсак, материалдарын Бишкекке жөнөтөбүз. Бишкектен текшерилип, сертификациядан текшерилип, алып келип, анан материалдын сапатын аныктайт да. Бирок бул көп талап кылынат. Ошо бизде мобилдүү, эгерде мобилдүү мына айтабыз, мына ушул Дорфонд эсебинен эгерде ушул оптимизация кылып, ушул модернизация кылсак, ушул ар региондорго ушундай лабораторияларды курсак өзгө жолго. Ошондо колдонобуз, ошол результаттарын дагы так орунда чыгат. Ошол результаттан пайдаланып, анан биз ошого тиешелүү иш-чараны жүргүзөбүз да. Ушул биринчи маселе. Анан экинчи маселе дагы бар. Мисалы азыр эми көрүп атасыздар, өнүгүп атабыз, көп курулуштар болуп жатат. Кээ бирлерде бизде мына тех задание боюнча мисалы үчүн бир слой менен кетет. Бирок кийинки жылы ал жерде бир чоң завод салынып калып, же бир чоң курулуштар болуп калганда ошол жол ылайыкталган эмес, андай чоң жүк ташуучуларгачы. Бирок ошол жылы менен каттайт дагы, анан ошол жолдор дагы бузуп кетип атат. Себептен анда биз башкача тех задание менен салышыбыз керек эле. Бирок эми баягындай чоң курулуштар болуп калган үчүн ушундай дагы объективдүү дагы маселелер бар да. Лаборатория азыр Бишкек шаарында, туурабы? Бизде өзүдө азыр жок, ошол башка мисалы региондордо ушундай кыйынчылыктар бар. Азыр мына Баткенде дагы ачылып атат дейт, мисалы үчүн Баткенде дагы ачылса, бирок Минстрой строй сертификация өзү ачып атат экен, ачылып калса ушул жакыныраак болот. Мисалы Баткенде деле ошондой көйгөй бар эле. Ош шаарына жөнөтөт, Ош шаарында текшерилет дагы, анан кайра бияка жөнөтүлөт да, ошондой. Бирок бул жерде сөзсүз эле лабораторияга байланыштуу эмес. Мен ойлойм, бул жерде ошо көзөмөл жок болуп атат да. Мына мага кайрылышты. Бакамбаев Коргон Толак Тосоор ашуусуна былтыр 7 километр жол салмак экен. Анын 3,5 километрин чала бүтүрүшүптүр. Аягына чейин бүтпөй кетип калышкан дейт. Ошол 3,5 километр жол кайрадан жок болуп атат дейт да, 1 жылдын ичинде. Кайра эле кайрылып атышат. Быйыл кайра баштайсыңарбы же жаңыдан саласыңарбы? Ошол жолду бир көзөмөлгө алып бере аласыңарбы? Аз эле бир жери калыптыр, 2,5 километрлик асфальт. Ошону быйыл бүтүрүп берсеңер, анткени ал Тосоор ашууга чыкчу жол, бул эми мындай